Дастан Артисбекович, миграция боюнча маселе кечээ Бакыт Эргешевич көтөргөндөн пайда болгон жок да. Миграция боюнча маселе 2 айдан бери Кыргызстанда эң актуалдуу маселе болуп атпайбы. Кыргыздын кыздары 40, 60 миң кыргыз аялдары Кытайга турмушка чыгыптыр. Эртең алар бирден төрөсө 120, анан 180 миң болуп кетет деп митинг болуп атпайбы бул жерде. Анан өкмөт айтат да, биз даярданган жокпуз. 2 айдан бери эмне кылып жүрүп эле өкмөт? Суроого жооп таппай. Анда митингге барып жооп бербейсиңерби? Эл эмнеге митингге чыгып атат бүгүн? Кыргызстанды кытайлар каптап кетти деп, кыргыз менен кытай мамлекетинин ортосунда кырдаалды кычыта турган саясатчылар болуп атпайбы. А силер жообуңар жок отурсуңар. Силер эмне, президент саясатта каршы туруп атасыңарбы? Өкмөт, жообубуз жок дейсиңер. Кана миграция башчысы? Жок. Кана башкы прокурор? Кана соттор? Жок. Мына ушинтип отуруп өлкөнү силер баяндама, силердин баяндамаңар жок болсо, биз каяктан суроо беребиз? Силердин баяндамаңар негизинде суроо беребиз да. Силер кандай даярдык бар? Алар көчөдөгүлөр каяктан алды канча миң жаран бар экенин? Статистиканы кимден алышты алар? Биз аларга эмне деп жооп беребиз? Азыр алар бияка келсе, ким чыгат? Силер чыкпайсыңар, биз чыгабыз, депутаттар. Айтабыз, моундай экен деп, өкмөттүн жообу жок экен деп, миграция башчысы да жок экен деп. Уят! Жоопкерчилигин караш керек. Дастан Артисбекович, эмне үчүн миграция башчысы жок? Эмне үчүн даяр эмес? Төртүнчү микрофон.